Energetika Ministerliği özü tüzdön tüz energetika elektrik energiyani iştep çıksın, özü tüzdön tüz yelge jettirsin oranı. Özüñör sapkıla. Мине алардын ролун аткара албайсыңар силер. Аткарабыз, оңой эле аткарабыз. Дагы канча убакыт керек сага? 5 жылбы, 10 жылбы? Жок, жаңы тарифный саясат кирди 15 октябрда. Ошону менен азыр регулировка болуп атат, булар арызданышып атат, процесс кетти. Сүйлөштү, эми түшүнөбүз аларды деле, бирок элдин талабы болуп атпайбы? Ортомчу фирмаларды жок кылышыбыз керек деген. Туурабы же туура эмеспи? Туп-туура. Эми айрымдарын түшүнсөк болот, алар өзүлөрү акча салып, ошол өзүлөрү курган баягы трансформаторлорду, линияларды кургандар бар экен. Бирок курбай эле мурунку өкмөттүн линиясын ээлеп алып отургандар да бар, менчиктештирип алып. Туура. Жөнөкөй ортомчулар дагы бар. Бүт барын давайте иретке келтириңиз. Муну сиз жаңы жылга чейин жасашыңыз керек болчу. 15 октябрда кирди жаңы тарифтик саясат. 5 ай мурун айткан, 5 ай. 15 октябрда эмес, андан эрте киргизсеңиз болбойт беле аларга? Ал менин колумда эмес, кабинет министровдун колунда болчу. Иштеп сура да кабинет министр. Кабинет министри буттосуп атабы эмне? Сен ишти алдыга жылдырышыңа. Жок, азыр буттосуп жок, азыр баары жакшы. Отуруңуз.